Валентин күнүнө карата баардык дүкөндөрдө гүлдөр калбай калыптыр. Бирок балам тез сат тиркемеси жөнүндө айтып бергенде жакшы болду иттейчи. Анан тиркемеге кирип, издөө деген жерине «гүлдөр» деп жаздым. Анан толтура түрүн таптым. Эң маанилүүсү, мен түгөйүмө жакса болду. Баарыңарга тез сат тиркемесин сунуштайм. Ал жакта баардык нерсени тапса болот. Тез сат чоң базар, баары бар. Мен сени сүйөм эле катуу. Мен да сени өлө катуу сүйөм да, келчи, чекеңден окуйм. Эй, жан, кийин экөөбүз үйлөнөбүз го. А мен бала төрөп семирип кетсем деле сүйө бересиңби? Үй, жан, сен бала эмес, кыз төрөп семирип кетсең деле сүйө берем. Сен эмне, фигураңа карап сүйөп атпайсың? Мен сенин жан дүйнөңдү сүйөм да, жан. Чынбы? Сен го, сен макул. Эгер мен мындай чоңоюп жана мындай курсага чыгып, мындай чоң кишилердей болуп калсам, мурдум өсүп кетсе, мындай сакалым өсүп кетсе, сүйө бересиңби? Ооба, жаным, эй, сен жан дүйнөңө карап сүйөм да мен. Эми жашоодо ар кандай болот, мен ооруп калсам же болбосо ар кандай кыйынчылыктар болсо деле сүйө бересиңби? Ооба, жан, ооруп калсаң дагы, кандай кыйынчылык болбосун, мен сени сүйүп, сени менен гана аягына чейин болом, жаным. Экөөбүздүн сүйүүбүз өлө төлүптүү болчу да экен. Ооба. Жан, мен элестеттим да, карасам, кийин экөөбүз өзүбүздүн квартирабызда өзүнчө жашасак, а, ошондой болуп. Каякта квартира, жан? Биз менин ата энем менен чогуу жашайбыз да. Мен үйдүн кичүүсүмүн да. Кичүүсүмүн? Ооба. Сен антип айткан эмес элең го. А мен аны эмне болуптур, аны айтпаганда? Азыр айтып атпаймынбы сага. Тем более үйдө жалгыз эркекмин. Жалгыз эркексиңби? Анан эмне болду, ооба? Эй, жан, эмне эле ушундай кыздар ойлоно бересиңер, жаман мындай ата энеси менен чогуу жашаса кыйнайт, анан кайненем урушат деп. Андай эмес да, наоборот деген, кайнене деген жардам берет, баарын кеңеш берет, үйрөтөт, баары эрте болот, сонун болот да, туурабы, жан? Мындай номер жок. Номер не существует. Туу, жок, мен апам айтат окшойм да, дагы бирди төрөңүз деп. Мынтип жүрө берсем, мен вообще үйлөнчү эмесмин го. Уже 10-кыз кетип калды. Жөн эле ээрчитип жүрө бересиңби? Кандайча жөн эле ээрчип жүрө бересиңби? Көйнөк алайынбы мен эми? Көйнөгүң толтура да тойго кийгенге. Анын баардыгын тойго кийип койгом, элдин баардыгы көрүп койгон. Баягыларың менен бара берсең эмне болот? Сүрөткө түшүп койгом анын баарын мен. Болбойт. Алып берсең алып бер, нормально, жардамдашсаң жардамдаш, болбосо мен профессиональный могул жерде консультанттарга кайрылам. Сен ар дайым эле ушундайсың. Ээрчип жүрө берип хандроздор болуп кеттим, эй, болчу. Кандай болот экен? Сонун жарашты, ала бер ошону. Жок, эже, жарашпай калды. Боюңузду да кичке көрсөтүп коет экен, өңү дагы келишпей калды сизге. Жок, башка эмне кийип көрбөйсүзбү? Башка кийип көрөйүнбү, э? Ооба, башка. Бирок материалы жакшы экен да. Мейли анда. Кандай экен? Охо, мен аялым ушундай беле? Сонун болду. Жок, окшошпой калды. Вообще сизди толук көрсөтүп коет экен, эже. Вообще аябай эле мындай өңүңүздү ачпай калды да. Э? Башка кийип көрөйүнбү? Башка эмне кийип Эмне кылайын? Эми профессионалдар айтып атпайбы. Мейли анда башка кийип көрөйүн, э? Болчу, кандай экен? Э? Сен прям Малика Дина турбайсыңбы? Жок, эже, бул көйнөк сизде аябай эле узун болуп калды, бул көйнөкчү. Тойго барса чалынып кулап түшөсүздөр эле. Башка эмне кийбейсизби? Өңүңүздү да ачпай атат бул көйнөк. Бирок мындай узун жакшыбы дейм да, тойдо мындай. Чалынып түшөсүз азыр көйнөк менен. Э? Аябай эле узун болуп. Башкасын кийип көрөйүн анда, э? Башканы кийип көрүңүзчү. Мына. Жарашат болуш керек, жакшы экен. Жок, эже, фасону сизге келишпейт экен, чын. Улуу аялдардай болуп калдыңыз да, чын. Ай, койчу, баардыгы эле жарашпай атат. Мага жакшы эле көрүнүп атат. Башканы эле кийбейсизби? Мага жакты. Жарашкан болуп атат эми. Кечкиге өлчүдөн экен, э? Жок, эже, пижамадай болуп калбадыбы бул? Жок, слишком открытый болуп калды. Жок, эже, болбойт бул. Болбойбу, э? Эй, ама эчтеке алган жоксуңбу? Жок, эй, бүгүн жакшы болбой калды ошо, жакпай койду го. Эми мен алып берейин эле дедим, жакшы эле. Профессионалдардын көз карашы менен кийинбедикпи? Сиз аябай сонун, мыкты, перспективдүү сатуучу экенсиз. Рахмат. Просто алып берип деле коймок, анчалык деле жмот эмесмин. Тиги толтура көйнөкчү үйдөчү. 6-7 көйнөк бар, анан кошумчага жетпей атса эптеп экономдош керек болду да. Ооба, түшүнөм. Анан кийин мен жок жалгыз келип калса деле ошентип кое берсеңиз. Макул эми. Сотрудничество, партнер, э? Хорошо, макул. Келип туруңуздар, макул. Ооба. Подписчиктер, азыр шок контент болот. Адамды пранк кылабыз. Адам? Оо. Видео тартпайлыбы ТикТокко? Эмне тартпайлыбы? ТикТокко видео тартпайлыбы? Конфет да эмне? Ал видео тартат ТикТокко. Карап турсаңыз, азыр келем. Э, бала, мугалимиң эмне мен чакырам деп атат? Эй! Бул эмне кылып тентек кылып атат? Эч нерсе кылган жок бул. Ай, айтыңыз, муну жашырып жаппай эле. Эмне кылып тентек кылып атканын айта берсеңиз. Эми кичинекей балдар кичине шоктонуп турат да. Мага телефондун үстүнөн көрүндү да, мугалим сени чакырып атты деген үчүн келип атпайм. Карабайсызбы, бул тентек кылып атпайбы? Такыр эле тынчы жок болуп атат негизичи. Мен просто пранк кылайын аткам да. А мына пранкың болду. Мына эжеңдин жанында отурам. Кел, телефонуңду алып кел. Бол. Болду, мындан кийин бир ай телефону жок жүрөт. Лишний акча албайт, мектепке түз барып, түз кетип турат. Макулбу? Тур, эшикке чыгып турасыз, мугалим менен сүйлөшүп алайын. Жакшы пранк болду, э? Мыкты пранктардын бири болду, чиркин, э? Ооба. Бизди кылабыз деп атпайбы пранк, э, жаштар, жаштар. Бала, бала, баланын иши чала дейт да. Тынчсызбы дейм десем, тынч эмес экенсиз. Үстүңүздө спорт зал даңка-дуңк боло берет турбайбы? Ушундай эле. Макул анда, мейлиңиз. Мен 2-3 күндө тиги фонддун акчасын чытай кетем, э? Макул. Макул. Саламатсызбы, чоңуз? Саламатчылык. Балким, азыр мен сизге айта турган нерсем кичине туура эмес болуп калышы мүмкүн, кичине маданиятсыздык болуп калышы мүмкүн, бирок туура көрсөңүз, таанышып албайлыбы? Сиздей сулуунун жанынан өтүп кете алган жокмун да, анан балким мамилебиз туура келип калса, дагы барып кичине сейилдеп келсек деген оюмда. Эмне, жинди болдуңузбу? Көчөдөн таанышкан балдар күндөн күнгө азаюуда. Бул ролик Инстаграмдан жооп бербейм деген кыздар фондунан каржыланды. Валентин күнүнө карата бардык дүкөндөрдө гүлдөр калбай калыптыр. Бирок балам тез сат тиркемеси жөнүндө айтып бергенде жакшы болду иттечи. Анан тиркемеге кирип издөө деген жерине гүлдөр деп жаздым. Анан толтура түрүн таптым. Эң маанилүүсү мен түгөйүмө жакса болду. Баарыңарга тез сат тиркемесин сунуштайм. Ал жакта баардык нерсени тапса болот. Тез сат, чоң базар, баары бар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Кандай? Жакшы. Иш болуп атабы? Ооба, акырын акырын болот. Жакшы. Шефтин юбилейи болуп атат, билесиң да. Бүгүнбү? Ооба, бүгүн. Кошумчаңды бер. Бир жылда канча жолу юбилей болот ошол шефтин? Эми баарыбыз эле чогулуп атабыз, бер. Тажатты ошол өзү. Качан кетет болот? Эми эмне кыл дейсиң, начальник да. Ме, все, короче, болду. Иштейин эми, иштетпей. Жетпейт мунун, бер дагы. Бензага да алып коем. Такси менен эле кетем. По-любому жетпейт экен. Толуктап кой, билесиң шефти. Баарын текшерет, ким канча бергенин. Все, кечинде келем. Все, давай, мен макияж барып келейин, э? Бир эле саат болуп чыккан, иштейин да бир аз. Ассалам алейкум. Кандай, жакшы? Жакшы, жакшы. Жакшы. Кандай? Жакшы, өзүңүз? Болот, иштеп атабыз. Азыр окуп бүтүп, айылга кетиш керек болуп атат. Айылгабы? Ооба, апам сизге жиберди го, жолугуп кетсин. Жол керек мен берет. Шындай окшойт эми, апам айтты да. Кыйнайт экен да эми, иш жокту. Макул асып атыр. Жакшыбы? Жакшы эле. Азыр, э? Азыр, 5 минут. Салам алейкум. Салам алейкум. Юсуп. Кандайсың? Кызылдан өтүп кеттиңер. Ооба, баке, көрдүм. Бир аз сүйлөшө эле кетеличи, баке. Сүйлөшөлү, э? Шашып аттым эле акырын. Азыр. Жок, отур, сүйлөшүп коебуз. Эмне болду, баке? Сен баланы көрдүң да, э? Ооба, эмне болду? Нарыңа таштап койчу, э? Ой, караңызчы, баке, 500 сомдук эле штрафка түштүм, нарыңа чейин 4,5 миң сом, баке. 4,5 миңби? Ооба. Ары чыгарып беребиз аны, 4,5 миңге. Аптечкаң барбы? Жаңы эле алдым, баке, машинени. Алайын деп аткам. Вот уже 1000 сом. Кошо бер. Техосмотрдон өттүң беле? Өтөйүн деп аткам, баке, жаңы эле айтып атпаймынбы, бүгүн эле алдым деп. Кечирип коюңузчу эми. Жаңы алган болсоң анда налог деле төлөмөгөн болуш керек. Хорошо, баке, жеткирип коюң. Көрдүң да, канча болгонун. Азыр эми карчектен безопасный городдон көрүп коелу, э? Жок, баке, текшерип эле коюңузчу эми, жеткирем деп эдим эми. Анда жолдон кичине суук тамак алып берип коеюн. Хорошо. Всё. Таштап коет, айтып. Салам айтып кой. Доске, короче, мындай фонд болот. Фонд кимди брат, жаңылык салып. Жок, доске, мындай эле, короче, көчөнүн бир кызы менен тааныштым деп кой. Койчу, сенби? Ооба. Красавчик. Короче, бүгүн свиданкага чакырып койдум деп кой. Еще свиданкага чакырдыңбы? Еще комбосуң го сен, брат. Красавчик, ё-моё. Ошо да, анан чё-то мындай уялып атам деп кой. Только эми биринчи жолу жолугуп атам да, уялып атам да, эми жаныма жолубайсың мени басып. Каяка, свиданияга? Ооба. Жинди болдуңбу? Мен третий лишний болуп койбойм ал жакта. Просто аны менен барып эмне тема менен сүйлөшөм дейм да, экөөбүздүн темабыз бар го, общение карап кете беребиз го. Эй, мен третий лишний болуп койгом, анда түшүнбөйсүң, брат. Родной. Жок. Барбайм. Брат. Жок. Дока. Жок, барбайм. Өзүң бар, эй, ал деген кыз, кыз менен өзүң сүйлөш. Койчу. Жок. Дока, от души сурап атам го. Ё-моё, базар жок. Эй, анысы, эй, эч нерсе эмес, ещё балкон алса карызын бербей коюп турдум го. Койчу. Базар жок, ё-моё, доске айтпадым да, сен болбосоң мага скучно болмаган. Эй, чё анда, кеттикпи PlayStation'га? Давай. Сен барасың? Анда кийинчерээк жолугайлы. Бир анда мен тиякта брондоп койгом. Давай, давай. Ленин берген күч. 1, 2, 3, Ленин берген күч. Жок. Как раз отуруп калат. Саламатсызбы? Жардам керекпи? Эй, байке, могу айтып койсуң, канча турат? 2000 сом турат бул. 2000би? Э. Блин, байке, түшүрбөйсүзбү? Болгон эле баасы ушул да. Бул эми карабайсызбы, материал качествосу жакшы да. Блин, байке, от души эми түшүрүп коюңуз. Бизге келген баасы ушул болот. Байке, сразу алам. Биз эми түшүнүп атам, просто түшүрүп бере албайбыз, болгон баасы ушул да. Байке, эми сиз да түшүнүп коесуз, мен студентмин. Эми биз кошуп сата албайбыз, мен биякта реализатормун, өзүңөр туура түшүнүп. Болгону ошо 2000 сом. Аябай сонун жарашат, кийип көрсөңөр болот. Просто калбай калат да акча, вообще жолго да арткандай болуп. Эми студент экенсиң, туура түшүндүм, бирок чын качествосу аябай жакшы, бул мындай түлөп да кетпейт да. От души түшүрүп берип коюңузчу эми, пожалуйста. Болгон эле баасы ушул, биз кошуп сата албайбыз да, эми бул базар эмес да. Байке, сразу ушул жерден алмакмын да. Мейли, эми ушунча суранып калдым, 1800гө берейин сага, болобу, э? Все, рахмат, байке. Салып берейин, э? Салып бериңиз. Все, мынакей. Все, рахмат, байке. Все, жакшылыктарга кийиңиз, кетип туруңуз. Рахмат. Кетип туруңуз. Байке, саламатчылык. Могу кофта канча? 1000 сом. 1000 сом? Ооба, 1000 сом. Салам алейкум, Мурат, кандай? Жакшы. Жакшы. Как ты? Пойдет өзүң? Эй, ништяк, жаңы алдыңбы? Ооба, жаңы алдым. Канча экен? 1800. 1800? Брат, мен муну кечээ 800 көргөм Дордойдон. Койчу. Ооба, кечээ эле барып келбедим. Беки, эмне болдуң, э? Жаман ит кылдың да, укам, меничи. Мен уже барып келдим, укам, уктай элекмин. Мага срочно звонить эте, курсапта калып кетти ана посылка. Беки, эмне болдуң, э? Жаман ит кылдың да, укам, меничи. Мен уже барып келдим, укам, уктай элекмин. Мага срочно звонить эте, курсапта калып кетти ана посылка. Мына Айнур абжем эмне болуптур дейм да ошо. Айнур абже, жаман ора кылат экенсиңер, келсеңер келбейсиңерби, Айнур абже? Болбосо мыналарга түшүрүп кете берейин менчи. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Каяка, Ошко? Ошко. Болду, укам, кеттик. Жок, отур. Баа канча болот? 1400дөн. Неге анча кымбат? Ушундай болуп атат, бензин кымбаттады. Азыр кыш, тоо башынан чыгып түшүшүң эле ушунча болуп кетти. Ким кетет? Сенби? Жок, мен кетсем да бир жок, могу кичинекей бала кетет. Арзаныраак кыл. Бул деле бир адамдын ордун элейт да, кичинекей болгону менен 1400, Жок, Жок, карасаң, бирөөнүн алдына эле отуруп кете берет. 1350 кылам, максимум. Максимум ошол кетем. Кеттикпи? Ошко посылканы качан алып кетип атасың? Посылка 100 сомдон болду. 100 сомдон, э? 100дөн. Айткан адреске чытап коесуң. Айткан адреске, брат. Прям колуна тапшырып коесуң. Колуна тапшырам, брат. Андай болсочу, дос, мен сага 100 эмесчи, лично мына 200 эле берейин. Эмнени жеткиш керек? Все, брат, мына муну иштеп койсоң ошко, э? Ну? Ооба. Токтогон, брат, э? Брат. Сен кетесиңби, алкама? Багажга отура бересиңби? Астына отурам. Астына отурам? Мейли, отуруп, астына отура бер. Астына алып кетем анда сени. Айнур абже. Александр, кай? Ошко? Посылка алып кетпейсиңби, брат? Жок, брат, посылка алып кете албайм го дейм. Болуп калдым. Жок, брат, толуп калып. Болуптур, Айнура эже, мен мына шашлык чыгып кетти, срочно, жаман толуп калдым дегиле, шартчы. Эй, эшек. Капкара. Экөөңө ишенсе болобу негизи? Бирөөң эмес, экөөң жүрөсүң ошол жакта, эй. Экөөңөр жумушка эмнеге алдым мен, эй? Экөөңө ишенсе болобу деп атам. Постоянно ушинтип уят болуп жүрө бересизби? Колуңардан бир нерсе келеби негизи? Я, баарын билесиңер. Кадимкидей эле кылып жүргөн нерсе. Бул таякта лутат этилип жүрөт, сен зонадан чыга албай жүрөсүң. Бирөөң келип жардам берип койсоңор болобу? Дропко чуркабай. Эй, каракчы! Кечирип коесуз, шеф. Деди, улуктун командасын көрсөң, күнүгө топ-1 алат. Топ-1 алган сайын. Короче, так мындай кылабыз, эй. Дагы бир жолу киребиз. Алып чык телефонуңду. Дагы бир жолу киребиз. Топ-1 албасак, экөөңдү мен лутайт этем.